Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 7 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан, мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, жаңы новостройка домдон сатыла турган өзгөчө бир квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат. Баасы дагы квадрат метри 640 доллардан бааланып аткан учуру. ПСО квартира өтө жакшы баага коюлуп атат, туугандар. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Негизи бул домдон квартира издегендер өтө көп. Ылдый тарабы эки кабаты торговый центр, мына ушундай KFC, бүт баардыгы ачылып калган. Нурзаман курган дом, туугандар. Жанында могул жерде Ихластын дому деле көрүнүп турат, караңыздар. Жакшы. Сатылуучу жанагы эки кабаттуу пентхаус квартирабыз ушул домдун ортоңку подъездинде, 14-кабатында. Пентхаус квартира, туугандар, эки кабаттуу, аянты 150 квадрат метр. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартиранын алдына дагы келдим. Мен айткан подъездге кирип, сиздер так, 14-этажга чыгасыздар, лифт иштейт. Лифттен чыгып, солго бурулсаңыздар, мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Пентхаус квартира, туугандар, эки кабаттуу, өтө өзгөчө квартира, эки кабаттуу. Анан планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Анан, туугандар, баасы действительно өтө арзан баага коюлуп атат. Алып, кудай буюрса, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Негизи локация өтө сонун, бул жерден квартира издегендер өтө көп. Ремонтко берилген, кадимкидей ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Тех паспорту деле жакынкы күндөрдө берилет, туугандар. Эки кабаттуу пентхаус квартира, аянты 150 квадрат метр, экөөнү кошкондо. Так, квартиранын ичи кум шубак болгон, электромонтаж бүткөн, айнек терезелер коюлган, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Так, азыр биринчи кабатын көргөзөйүн, туугандар, анан да экинчи кабатына чыгып дагы көргөзүп берем. Мына бул биринчи кабаттын биринчи бөлмөсү, караңыздар, өтө сонун экен. Так, анан бул жерден мына айнекти ачсаңыздар, туугандар, кондиционердин местосы, могул жер Западныйдын светофору, Ак Ниет маркети. Мына өтө сонун көрүнүш, караңыздар, чоң жол дагы ушул жерден көрүнүп турат экен, а сквер, баардыгы жакшы, сонун. Так, туугандар, бул ошондо биринчи бөлмөсү. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүн дагы көргөзөйүн. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга, группаларга деле ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот. Балким, ушундай квартира издеп жүргөндөр. Бул жагы кухнясы. Бул жактан мына домдун арт тарабы, мындайча айтканда, Анар микрорайону, Төлөйкөн микрорайону, Сулайман тоо, баардыгы ушул жерден көрүнөт. Мына өтө сонун, жакшы да. Бул тараптан деле эртең менен обедтен кийин наркы тараптан квартирага күн тийип турат. Бул кухня болду. Мына природный газ бар, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, өтө сонун. Анан мына ылдый тарабын караңыздар, наливной пол болгон ылдый тарабына, плюс жанагындай фольга дагы төшөлгөн, эми жылуу, анан тегиз, сонун болсун деп, туугандар, ушундай. Так, бул жагы баарыңыздар эле билген дагы бир бөлмө. Менимче, бир спальня кыла алсаңыздар болот же детский кыла алсаңыздар болот, эми варианттары көп. Азыр ылдый тарабы, биринчи кабаты үч бөлмө болду, көрдүңүздөр, а анан мына ушундай биринчи кабаттын өзүнүн санузели дагы бар экен. Жакшы, өтө сонун, туугандар. Так, квартирага могул жактан киресиздер лестница менен. Жүрүңүздөр, экинчи кабатын дагы көргөзүп берейин. Лестница менен экинчи кабатка дагы чыктым. Чыгып эле оңго бурулсаңыздар, могул жакта биринчи бөлмөсү, көрүп атасыздар, а өтө кеңири, сонун, кумшак болгон, электромонтаж бүткөн, туугандар. Так, бул жагы, менимче, бир конок бөлмө, гостиный сыяктуу. Өйдө тарабы уже мына крыша болуп калат. Так, ушундай. Өйдө тарабы деле эки комната, ылдый тарабы үч комната, жалпысынан беш комната, аянты 150 квадрат метр. Так, бул жагы болсо санузели, туугандар, мына көрдүңүздөр, а мына, туугандар, бул жак душ болуп калат экен.